Участогу кенен үй керек дегендер үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүк. Үйгө чейин асфальттанган жол, мектеп бар, достор. Бул жерден ала турган болсок, мына 30 сотук жери менен, 27, фактически 30 соттон да ашык жери менен, ошол эле 9 баш малга ылайыкталган сарайы, коронун ичи полный закрытый, баня, үйдө баардык шарттардын баардыгы бар. Кирип гана жашасаңыздар болот. Баасы 68 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Үйгө баруу үчүн, достор, бул жерде Ысык Ата районуна караштуу Дмитриевка айылы. Айылында светофордон эле мектеп тараптан өйдө көздөй кете турган болсоңуздар, Гагарина айылында сатылып аткан үй жайгашкан. Достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Асфальттанган жол үйгө чейин. Өзүңүздөр көргөндөй, мал жанга өтө ылайыктуу экен. Арт тарабына өтө турган болсок, бул жер өзүнчө жайыт, поле болуп кеткен. Мына 27 сотук жери жана андан сырткары фактически андан да көп экен. Үйү, баня, ошондой эле 9 башка ылайыкталган. Бул жерде, достор, сарай менен кошо тегерек чети тосулган. Анда эмесе азыр ичин да көрсөтөлү. Өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 509 26 36 16 номерлерине байланыша бересиздер. Достор, киргенден ушундай сол тарапта ушундай место бар, суу кирген. Оң тарапта ала турган болсок, жашылдандыруу, роза гүлдөр, үй бул жакта. Мына, достор, короо стяжкаланган. Оң тарапта ала турган болсок, 7-ге 10 метр болгон үйү менен сол тарапта ушундай складтар орун алган, ошондой эле баня, көмүркана үчүн ылайыкталган абдан кенен болгон мына навес, достор, бул жерде. Арт тарабына өтө турган болсок, карагаттар, алма, оң тарапта сарай, ошондой эле бул жерде сеновал чөптөр үчүн, достор. Достор, бул жерден чөптү ушул жерден, ар жактан эле короодон кирип, ушул жерге үйөсүңөр. Оң тарапка азыр сарайдын ичин көрсөтөлү. Мына сарай дагы аябай кандай сонун кылуп, суусу кирген, ушундай жакшынакай болуп туруп цементтелип жасалган. Бул тараптан короого кирип боксак болбойсуңар. Малды ушул жерден жайып туруп эле сыртка кайра ушул жерден киргизип ала турган болсоңуздар, мына аябай мал жанга да ылайыктуу. Мына жашылдандырууга мына короодо клубника бар экен. Андан сырткары огород тарабына өтө турган болсок, огород абдан кенен экен, достор. Мына 30 сотуктан да фактически ашык, кара беде. Ошондон сыртка бул жерден мал жан менен алектенем десеңиздер, абдан кенен. Ошондой эле экиге бөлүп туруп пристройка кылам десеңиздер, өзүнчө дагы үй салууга да абдан кенен. Кызыл китеби, техпаспорту даяр. Анда эмесе азыр үйдүн ичин да көрсөтөлү. Достор, кире бериш. Киргенде мындай аккуратный, таза болгон жакшынакай полдор. Оң тарапка бурула турган болсок, бул жерде кухня. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир детский бөлмө орун алган. Мына терезелер пластиковый. Ошондой эле түз өтө турган болсок, бул жерде кенен болгон ушундай конок бөлмөсү, достор. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде спальный дагы жайгашкан. Контрамарка печкасы, төрт бөлмөнү аябай кышкысын жылуу кармайт, достор. Базар жок элдер доллар каналдарына катталып, кенен участогу менен үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.